Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, амансыздарбы, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн 20-март 2022-жыл. Бул Сокулуктун кой базары, кадимки эле Сокулуктун кой базары. Мына койлорду мен сурап коеюн. Кандайсыздар? Сурап коеюнчу, могу койлоруңуз канчадан бербей койдуңуз? 15тен? Сиз түшпөйсүз бул койлорго. Эки тиштер эми жарат. Кочкорчу, кочкор. Алдыңызбы? 30дан сурап атам. 30 000 сомдон жаш козу кочкорлор. Мынуда дагы бир кочкор турат, туугандар. Ак кызыл койлор, туугандар. Сары койлор. Кандай, жакшы? Кимдер канча деп атыптыр? Кет. Канчадан? А? 20дан. 20дан. Мына кочкорлор да. Көтең кургасы. Мына кочкорбу деп ойлоптум мен, мына кочкор. Кой. 20 000 сомдон, туугандар, өтө жакшы кетти. Алдыңыз сиз? 20дан дейт. Тиш жарыппы, жарбаппы? Бирөөсү эки тиш, бул төрт тиш. Бул эки, бул төрт тиш, бул эки тиш. 20дан дейт, туугандар. Так, кайсы койлор сурасам экен дагы? Козулуу койлор, козулуу койлор. Шейх, муну канчага алып алдыңыз? 15 800. 15 800. Этке, туугандар, этке. Кандай, шейх? Жакшыбы? Жакшы. Өзгөрүп кетиптир го. А, муну, ооба, бир аз өзгөртүп койдук. Козу мощный экен. Энеси менен канча бул? Энеси менен 45 000. Мынау кой да? Сүттүү кой экен. Жалгыз бой койлорчу? Бул койлор 25 000. 25 000 сомдон. Кандай? Сон. Не бар экен? Жакшыраак. Бүттүм. Кой, кочкор. А? Жылдыйдабы? Оп, келтире бериң анда. Алдыңызбы муну? Сатып алып. Канча муну кочкордуң? 13 000. 13 000. Тойго адия кылганы бирөөлөргөчү. Той кылып атсың, могунда кош союп кой деп. Дос кудаларга семиз экен. Жаш кан чыгарганга. Так, базар, туугандар, бул жактар бир аз суюк. Кайра сатасызбы? Сата беребиз. Мына козу кочкор. Жираф моюн баштагы өтө чоң экен. Эдилбай. Эдилбай бекен? Иә. Не, сатасызбы? Алдым. Канчага алдыңыз? 20га. Канча тиш экен бул? Козу. А, козу. Козу, козу. Эдилбай. Эдилбай 20 000ге алып туруп, туугандар, ушуну. Каяка кетет бул? Шаарга, Бишкекке. Бишкекке? А, Бишкекке, шаарга кетет. Мына кара койду сурап коелучу. Бул алдыңызбы кара койду? Канча экен мунун баасы? Мына кара кой дагы окшош. Сиздики окшойт а экөө? Канчадан бербей койдуңуз буларды? 35. А, мына койлор, туугандар. Козу кочкор. Шеп, козу кочкорду канчага бербей атасыз? 112ге бербедим. Мына кой да 112ге. Козу кочкордучу? Козу кочкор 35. Козу кочкор 35 000 сом. Козу кочкор издегендер чалыңыздар. Азыр мондай козу кочкорлор ходовой болуп атпайбы? Баары эле түтүп кетет. Номерди айтып коюң, мынауга чалсын. 504. 0504. 94. 94. 22 57. 22 57. Койго түшөткөндөр чалып көрүңүздөр. Такташасыздар. Линиясы кандай? Канча төл берген? Кандай төлдөр берген? Э, шейх. Ох, ох. Алейкум ассалам. Кандай Кандай? Жакшы. Качан алып алдыңыз токтуларды? 12,5. 12,5. 12,5. Ауган койлор канча болуп атыптыр, а? Мына ауган койлордун баасын билбедиңиз? Козу, козулар. Ауганбы, кандай? Ауган. Ауган козулар өтө красивый козулар экен. Мына дагы ауган, а? Бул ауган экен, а? Бул да ауган. Болду. Үчөө ауган экен, а? Үчөө ауган да. Мынау арашан. Арашан ал. Пут илешип калды мунун. Пут илешип калды. Канча, бул канча, бул аугандар канча? Аугандар круг 35 000. Афган козулар круг 35 000 сомдон, мындай куйрук экен. Цвет бренд, цвет, тазалыгын көрдүңүздөр. Кандай, мунун өзүнүбү? Эгер өзүн алса 50 000, а мынау? Мына. Өзүн алса 50 000. Афган. Арашанчы? Арашан 25 000. 25 000. Бол. Мынау брачкаңыз номерди айтып, ошол номерге чала берет да. Ошол номерге. Азыр козу кочкор менен чоң кой деди, туугандар, ошого чала бересиздер. Көрдүңүздөр, а? Азыр бир аз пауза кылып калдык, туугандар. Мына экөөнү көрсөттүк жана номерди айттык. Афган козуларга да ушул номерлерге чаласың мыналарга. Мына экөөнү сурап коеюн, сары койлор экен. Кайсысы бооз, кайсысы тууган? Бооз жок, үчөө тең кызыл. Козулар бөлмөгү. Козуларын бөлүп салган, а? Чоң койлор. Дөңгө чыгып алдым. Төрт тиш койлор. Көптөр айтышат го, мындай жайылган чоң кулактуу улар төлдү жакшы беришет деп сүйлөп коюшат. Эми бул бирөөлөрдүн сүйлөгөнү. А так мен бир нерсе дей албайм. Канчадан круговой? 160 сом атам. Жөнө 160 000 сом, а? Төрт тиштер. Козусун бөлүп салыптыр. Номерди айтып коюң сатсаңыз. Жоондук. 0504 94 22 57. Мынау номерлер, мынау мына, мына жерде тургандар. Тетякта афган козулар, чала бересиздер. Торпоктой койлор экен, ай. Торпоктой. Канчадан экен булар? Ошо мен эле бар койду торпок кылайын деп сүйлөнүшөт. Базарда өздөрү элдер алып атпайбы? Бирок пут чындап жоон. Жана биз видеону пауза кылганда өткөндө 36 000 долларга алган козу кочкор боюнча сөз кылып калдык. Мен тарыхты окудум дейт. Элдер эмнеге түшүнбөйт билбедим дейт. 36 000ди алса эмнеге этке чабат аны депчи. Сапатына чаппайбы баасыны депчи. Конечно, этине чапса 30 000 сомдук болот да. Бирок ал сапат. Ошол деле арашан болот. Эл эмнеге түшүнбөйт? Койлоруна коюп иштесе козуларын сатат. Канчалык жакшы кочкор койсо ошончалык кымбат козу сатат уруктукка. Пайдасы деле көп деп элдер эмнеге түшүнүшпөйт деп атат да. Эмне жокпу бул жак? Мына ал жактабы? Аксыга этти кырып атат дейт го. О, мына козулуу койлор. А мен тартып жүрөм. Нет, ошо. Так, каяктын койлору булар? Козулары менен канчадан болуп атат? 30дан турат ал. 30 000 сомдон. Мынау токту 30 000 экен. Мынау козусу. Биринчи баласы, а? Портеде кара кой канча портеде? 10 000, 11 000. 10 000, 11 000. 10 000ден боо токтулар экен. Мынау чоң козулуу койлор 30 000 сомдон экен. Ленинскийден барып алып көрө бересиздер, мындай козуларды берип атты. 200. 200 тең, а? Бул ишсизге окшош экен да. 30 000 сомдон. Үйдөн сатсаң номерди айтып коюң таксы. Я үйдөн койлор үйдөн сатылбайт, козулар сатылат. Кайсы козулар? Үстүндөгүлөр. 10,5дан дедиңиз, а? Номерди айтып коюң. Номерди айтың, э. 0707 55 27 94. Чала бересиздер. Болду, чала берет. Так. Козу канча өзү? 15 адам. 15 эркек бургачы бул. Эркек. Зор козу экен. Мына чоң кочкорчу канча тиш бул? 2 тиш. Ha, 2 жаш бул. Канча суроо? 80. 80 000 сом экен чоң кочкор. Баластандан көрөбүз. Жок, күнжелеси деген. Афган койлор. Мына афган кой. Афган кой канчага бербей атасыз? 40 000 сурап атасыз, э? Мыналар да афганбы же башкабы булар? Барашан. А булар сизденби кочкорлор же башка бирөөбү? Мына тандоого кочкорлор, күчтүү кочкорлор экен. Салам алейкум, кандай? Сурап кетерейин, а? Козу кочкорлор канчадан болуп кетти? 25 000 сомдон мына козу кочкорлор. Чоң кочкорлорчу линия барбы? Бул 70. Бул 70. Бул канча дедиңиз? Мынау мынау менен мынау кара 100 000 сомдон экен. Мына кочкор. Жана бизде дагы кара графтанбы? Бир аз бул жакта суюлду, туугандар, бир аз ичине кирели, э. Ичинде дагы коюгураак болот. Так, мына. Бул жерде жакшы кочкорлор турат, кара кочкорлор. Ичинде жакшы койлор. Чарба койлор дегендей. Мен саан эчкиге кызыгам да, саан эчкиден да сурап кетейин. Сүттү жакшы берген эчкилер да пул азыр. Сүттүү эчкиби? Семиз ал, кызыл. А, семизби? Улагы менен. Бул канча улагы? 12 сом. 12 000 сом. 12 000 сом, туугандар. Тарттым. Соёсузбу муну? Соңго эртең. Канча баасы мунун? 14 миңге берип жиберейин. Жаш токто экен. Мал кылып керек. Мына сойгонго дейт го. Мына 25 миңдик, 30-35 миңсиң. Саан эчкилер. Өз тактылар тааныйм мен. Дайым сатышат. Эчкилери жакшы. 15 миңден дейт, туугандар, козулар. 15 000 сомдон. Мына эчки сүтүн карап коюңуздар. Мына сиздерге эчки сүттөр, а? Мына альпийский эчкиби? Альпийский? Мына эчкинин желиндери, машалла, ушундай эчкилер болсун. Эжелер көрүп калбайт. Канча сурап атат? Почем спрашиваешь? От 20 до 45. Ого, 20 миңден 150 миңге чейин экен. А, 20 миңден 45 миңге чейин экен, туугандар. 20 миңден 45 миңге чейин. Сколько литр дает? 4, 5. Три раза. Два раза. Два раза дает. Şimdi эки жолу айттың. 5-4 дейт. Может, эчкилер өтө күчтүү болсо бериши мүмкүн. Бирок көбүнчө 3 жолу сааганда беришет да. Мына дагы арыгыраак заинский эчкилер, тигилер бирок семизирээк экен. Сиз канчадан сурап атасыз буларды? 25. 25тен. Мына кой канча козусу менен? 50 миң. Кандайсыз? Жакшы өтүнүчсүзбү? Эгизби козулар, а? Ооба. Эгиз экен, туугандар, мынау кой. Булбу, боозбу бул? Качан туйт? Апрелдеби? 35 000 сом экен мынау кой. Өлө жоон кой. 30 миңге арзан деп атат дейт, 7 миң. Семиз экен, э, бирок. Мынау кочкорду көрсөтөйүн, туугандар, анан кийин бүтүрөйүн. Так, козу кочкорду канчага бербей атасыз? 44? 40 деп атасыз сиз. Канча тиш жардыбы, жар элек? Эне карабайт. А, 2,5 жашпы бул? 2,5 жаш. Узак көрдүңүздөр, туугандар. Сиздер бүгүн Сокулуктагы базарды бир аз байкадыңыздар. Мына мыналар 9 миң, 10 миңден шыр-шыр эң тез алынып сатылган ушулар. Мыналар бүт алынып сатылмаган койлор. Ар бир базарда өзүңүздөр алып саткандарды билесиздер, алар деле жумуш кылат. Может, мыналар өтпөй да калышы мүмкүн бүгүнчү. Бирок базарды түркөткөндөр ошолор, туугандар. Бүгүн Сокулук мал базарынан кабар алдык. Саламатта калыңыздар, аманчылыкта көрүшкөнчө. Биздин видеолорго класс басып, комментарий калтырып туруңуздар.